Assalamualaikum достор, биздин каналда 500 000 подписчик болуп, мына 600'ге жакындап калдык, демек миллионго дагы аз калды. Ал эми мен силерге айтам, бүгүн Эрке Сарынын жаңы жылдык чыгарылышы чыгат, мынакей конокто Эмин Эсеналиев болгон, ошондуктан баарыңыздар калтырбай көрүңүздөр. Биздин каналга жазылгыла, катталгыла, анткени катталган сайын биздин видеолор жөнүндө билдирүүлөр келип турат, контенттерди көрүп турасыңар алгачкылардан болуп. Кирип келген жаңы жылыңыздар менен Эрке Сары баарыңыздарга көңүлдүү көрүү каалайбыз. Мен кете берсем болобу? Мен эмне келдим мына? Ушул видеону тартканга? Жа мен по-любому сүйлөбөй турбаймын. Сен сөз бербейсиң, сен өзүң эле сүйлөй бербейсиң. Мен кете берейинчи, э? Пожалуйста, э? Жаман көрбөсөң, э? Давай. Жок, азыр сөз бермекмин да. Жок. Давай. Аягында да видео бар да. Сен баары сөз бербей атпайсың мына. Чакырган чакырбо, будулдай бересиң, будулдай бересиң анан. Эй, көрүп койгула, короче, жакшы болду Эрке Сары. Азыр болсо достор, жаңы жылдык чыгарылыш Эрке Сары конокто Эмин Эсеналиев пушка бомба сонун чыгарылышы көрүп койгула. Комментарий калтыргыла. Жазылгыла. Ассалаумалейкум, ардактуу айымдар жана мырзалар, мекендештер, замандаштар, мынакей Эрке Сары музыкалык оюн издөө программасынын жаңы жылдык чыгарылышы. Биз дагы сиздер менен чогуу доңуз жылын узатып, чычкан жылын тосунун алдында турабыз. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен деп биз эфирди баштайбыз. Анда эмесе студияга бүгүнкү коногубузду чакырып алалы. Музыка жаңырсын, жаңы жыл башталсын. Браво! Заманыбыздын эң мыкты күлкү жаратуучусу жана албетте эң мыкты актеру Эмин Эсеналиев бизде конокто. Рахмат. Кандайсыз? Ах, сонун. Буга чейин албетте биз юмористтерди чакырган эмеспиз, ырчыларды чакырып, аларды сыноолордон өткөрүп, конкурстарда чайнап, болгон согун чыгарып туруп кетирчүбүз да. Мени чайнаш кыйын болуп калыптыр. Бирок аракет кылабыз. Эмин Эсеналиев. Баштайбыз анда эмесе, колчолор болсун. Чоң рахмат келгениңизге. Эми бизде албетте азыр кечке отуруп интервью кылбайбыз, бирок ошентсе дагы бир нече суроолор бар. Инстаграмда миллион подписчик чогултуңуз, миллион катталуучу. Айта кетчү нерсе, эч кандай мындай сулуу сүрөттөрдү киргизбестен, мен тойдо жүрөм деп киргизбестен топтоп алдыңыз. Э? Ооба. Мунун сыры эмнеде? Менин оюмча мунун сыры видеолорумда, вайндарда, тамашаларда. Анан албетте сулуулугумда. Жакшы, жакшы. Чын. Ямышкор да менде. Кандай аягың? Өлүп кетейин. Кана. Чөгүп кетчү дегенсиң го ямышкага. Экинчи суроо. Жоголуп кетесиң кирсең. Таптап калам. Жок, ошо эле жок. Дагы бир суроо, сиз убагында ырдап чыктыңыз эле. Үйлөндүм мен. Байдак эмесмин жана ошондой эле өзүң болдуң мен үчүн бул жашым. Эмнеге ал карьераны жыйынтыктап койдуңуз? Эми мен негизи эле өзүм үчүн ырдайм да. Өзүмө жаккан оондорду, өзүмө жаккан ырларды ырдайм, муну хайп кылайын, муну ырдасам элге аябай өтүп кетет деген сыяктуу план койбойм да негизи эле башынан. Ырды өзүмө жакканды ырдайм, бирөөгө жаксын, хит болсун. Ошондо эки эле ыр жагабы, э? Жок, жагат эми. Элге жакпай атпайбы? Жок, эми өзүмө жаккандарды жазтырып эле атам, алдыда дагы бир эки ырлар бар, өзүм үчүн жаздырам да мен көбүнчө. Ошо айтайын дегеним ошо.
Жок. Менин суроом эмнеге токтоп калды? Ошого деп эдим мен. Жакшы? Жакшы. Аябай жакшы. Колчолор болсун. Болду. Болду. Суроолор ушу менен түгөнөт. Биз болсо жанагы биздин сынактарга өтө берели. Колдон келишинче музыканын ыргактары менен урматтуу туугандар, биз баштайбыз. Эмили Сыналиев. Эмили мырза, биздин биринчи сынактын аты айтыш. Азыр биздин мынакей жакшындакай бэнд бир музыка коюп беришет. Биз ошол музыкага экөөбүз айтышабыз. Кантип айтышабыз? Эми акыя эмес албетте, ырдап айтышабыз. Мен бир ырдын эки сабындардасам, сиз эки сабындардайсыз. Анан мен эки сабын. Каалаган ыр, э? Каалаган ыр. Ойго кайсыр келсе. Эми жакшыраак ырлар келет деп ишенем албетте. Же бар да бир эки кишине эмерек. Абайлайбыз. Болбойт, э? Кеттик анда өзү Эмили Сыналиев эрке сарыда биринчи конкурс айтыш. Жашаймын жан дүйнөм ооруп, сагыныч жүрөккө толуп. Акку учту каяка асмага, акку учту каяка асмага. Энна бенна су, энна бенна су, энна бенна су, энна бенна су. Көрүшкөнчө көздөр тике карабай, эки мине суяңыз көн баладай. Ай-ай, асыл жансың ай, айдын нурундай жаным эле турдуң ай. Кат жазды бала адага, башымды коюп катага, катага. Мени шундай жөнөкөй жигит, сен де кызга ашык болуптун. Кайда сөздөрүң сүйөм деген? Жүрөк чишип кетерин өрүн сарыга, сууну шумдун ураап четке какпа. Мен сени күттүм, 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 күттүм ай. Жүрөгүм ооруп турат, сага жете албай, жете албай. 18 жаш. Сулуу, сулуу, сулуу айганыш, жаш жүрөгүм сага байланыш, байланыш. Ачылам бул кечте, чачылам бул кечте. Жүрөк чишип кетели. Ылажы. Ай, анда кийгизе. Андай жигит мырзас эмес кыргызымдын. Анда жигит мырзас эмес кыргызымдын. Келин киргизки чайдан кыйганский, кайнене кайната чыргаганский. Келин киргизки үйдө отурганский, кайнене кайната чыргаганский. Келин келсе мен токтотом, анткени келин келип бизге чай берип атат. Колчолор болсун Эмили Сыналиев. Жакшы. Эмнеге келин менен бүтүрдүк дейм да? Просто үйгө келин келген да, жакшы. Жакшы. Эстен келбейт атанан, э? Жакшы. Эми жакшынакай келин кенен. Биринчи конкурс аягына келип жетти. Биз улантабыз кичинекей кичинекей жарнамадан кийин. Уланталы, Эмили мырза, сиз үйдөн жанагындай розеткалары бузулуп калганда, лампочка күйбөй калганда оңдойласызбы? Жок, аялмаңды өйткөнчү. Токтон коркосузбу? Коркам, э. Анда корсоңуз жеңиш керек болот бүгүн. Мынакей колубузда бизде электрошокерлер бар. Азыр экранга текст чыгат, текст. Ошол тексттин ыры жаңырат. Ыры жаңырачакты текст жаттап калышыбыз керек. Андан кийин жаттап калгандан кийин ырдын минусу берилгенден кийин
Кырдаш керек. Биз ката кетирген жерден ток уруп турат. Сөздү жаттап калышыбыз керек. Бир көрүп эле, э. Кино тарап. Билбеген ырлар болсочу? Мен деле билбейм негизи. Алдап атасыз. Жок. Жок чын. Өлүп кетейин. Калып айтсам, шокер урусун. Ай, докуйш. Кеттик. Баштайлыбы? Мен баштап берем албетте. Кеттик. Жаңы жылға аз қалды, шақыралы бір чалды. Біз жүрөбіз хаха деп, ақтан жүрөт жана деп. Кел қылалы ақ тілек, жақсы жылдан болсын деп. Кел қылалы ақ тілек, жақсы жылдан болсын деп. Жаңы жылға аз қалды, шақыралы бір чалды. Ақтан жүрөт жана деп, кеттік. Жаңы жылға аз қалды, шақыралы бір чалды. Эй, болды. Туралендерде болдым ба? Біз чалды. А, бір чалды. А, аязда да. Ох, ох, кеттік. Жаңы жылға аз қалды, шақыралы бір чалды. Біз жүрөбіз хаха деп, ақтан жүрөт жана деп. Кел қылалы ақ тілек, жақсы жылдан болсын деп. Кел қылалы ақ тілек, жақсы жылдан болсын деп. Муну 3 күндө да жаттабайм мен. Мага кыскараак эле бергилечи. Жок, муну жаттабайсың, силердин текст башка болот, кеттик. Ох, жаңы жылга аз калды, чакыралы бир чалды. Биз жүрөбүз хаха деп, актан жүрөт чана деп. Кел кылалы ак тилек, жаңы жылдан болсун деп. Кел кел. Ох, неге каяктан кетирдим? Жакшы жылдан болсун деп. А, мен не деп койдум? Билбейм. Сен не изле мне деп отасың ба? Түшүнбөй атам. Азыр көрөм силерди. Акыркы мүмкүнчүлүк болсун, мен бир эле жерден жаңылып турмун. Жакшы жылдан болсун деп. Жаңы жылга аз калды, чакыралы бир чалды. Биз жүрөбүз хаха деп, актан болсо чана деп. Кел кылалы ак тилек, жакшы жылдан болсун деп. Кел кылалы ак тилек, жакшы жылдан болсун деп. Шындай дейсиң анан. Болду, болду, мына, болду. Баспа, э? Баспагыла болду. Кезек сизде. Азыр көрөбүз ким хахат төбөт экен, ким чана төбөт экен. Келиңиз, бияка өтүп алыңыз. Кудай сактай керек. Кеттик. Аяз братан келиңиз, бизге сушняк бериңиз. Хахат деп отурсак, буга кандай дедиңиз? Даңдаң келип калтырып, падышы жыргап кеттиңиз. Таңдан келіп қалтырып, ат дұшы жырғап кеттіңіз. Хаха төбелі. Аяз братан келіңіз. Мен ойнамаймын. Жоқ, мен пас, ат дұшы, рахмат. Мен үйден айуай ойнап алғанмын. Аяз ата келіңіз, бізге сүшняк беріңіз. Қалғандары білмеймін. Дальше ток жемей екен, кеттіңе. Аяз братан келіңіз, бізге сушняк беріңіз. Хахате, отырып, деп айттым бұрын. Жоқ, мен жетішпей қалдым аз, қойтсаң аз, қойтыр аз. Баспай тұрып, баса өре. Тапырайын деп аланы кім басып отқан? Давай, қайра. Аяз братан келіңіз, бізге сушняк беріңіз. Хаха деп отырып. Жоқ, қойтыр аз. Ай, қойтыр. Фа! Қайра текст қойтыр қолычы. Аяз братан келіңіз, бізге сушняк беріңіз. Хаха деп отырсақ, бұға қандай дедіңіз? Даңдаң келіп қалтырып, ат дұшы жырғап кеттіңіз. Даңдаң келіп қалтырып, ат дұшы жырғап кеттіңіз. Болды ғой дейм, э? Ооба. Аяз братан келіңіз, бізге сушняк беріңіз. Хаха деп отырсақ, бұға қандай дедіңіз? Даңдаң белек қалтырып, ат дұшы жырғап кеттіңіз. Даңдаң белек қалтырып, ат дұшы жырғап кеттіңіз. Жақсы екен, оңай екен. Нормально. На бис. На бис деген бар да біздечі? Мінелі ал. Мындай ушундай ушундай кол чалгы болсун Эмили Силалиев. Биз болсо кийинки конкурстан көрүшөбүз. Алыстабаңыздар.
Биздин кийинки конкурс тапкан тапалак деп аталат, бирок бул сапар биз кичине өзгөрттүк. Азыр экранга белгилүү ырлардын биринчи саптары чыгат. Ошол саптарды, ошол ырды күлкүлүү тамашалуу кылып улантышыбыз керек. Албетте, кимдики күлкүлүү болгон элдер антап турат. Даярсызбы? Даярбыз. Баштайлы. Кол чалар. Биринчи ыр. Мен көлгө жалгыз барып кайра келдим. Жалгыз барып агасың, дос үчүн кайра келдиңер да. Барсам эч ким жок экен да, кайра кетип калдым да мен. Достор менен жалгыз барып, жалгыз барып да, кайра кетип калдым. Жакшы. Мен көлгө жалгыз барып. Да мен бүттү да, мен эмне карап атасың? Мен утулдум чын. Анткени биринчи эле версиясы элдин баарына жакшы айтып атат. Так. Жети. Кычкыл тамаша. Итти жаман көрөм да ошонучу. Лимон жеш керек. Давай. Айла жок, согуш убагы. Ушул лимонду эмнеге ар дайым мага келе берет, өткөндө дагы келип атты эле мага. Барынбы? Үчтү жейбиз. Үчтү? Бирок жакшы да, ден соолукка пайдалуу да. Пайдасын билбейм, оозго жаман. Бирөөнү жардамдашайынбы деп койду. Анан сизге жардамдашпайын да менчи. Анда жардам берет. Кийкыр. Мен ушундай жөнөкөй жигит деген ыр экен. Мен ушундай. Мен ушундай жөнөкөй жигит. Менде версия бар. Мен ушундай жөнөкөй кредит. Элдин баарынын канын сорупмун. Мен ушундай жөнөкөй жигит. Сендей ширеке ашык болупмун. Келинчегиңиз зал менен окшойт. Зал сиздики болсо билбейм, иши кылса менин реакциям жакшы болду окшойт. Тандаңыз. Эмнеге мен? Анан эмнеге мен? Жок, албай калды. Анда менде версия бар. Кайсыл? Мен ушундай жөнөкөй кредит дедим беле. Лимонуң менен куркур. Мен ушундай жөнөкөй жилик. Сендей кызга устукан болупмун. Мен биринчи таап кетсем болмобу? Ошо айтып атпаймынбы? Сегиз. Сегиз. Тойбос. Оппоң эле биздин темирчи Тойбос болгондуктан азыр эми жаңы жыл келатат. Сиз баягы мектеп учурундагы жаңы жылда ыр айтып аткандай Тойбосту кошуп реклама кылып бересиз. Жаңы жыл келди жаш балбан деген сыяктуу камерага даяр болсоңуз. Тойбос жеген мен кече, тойбос жеген мен бүгүн, тойбос жеймин мен эртең, бир сүгүнү дагы жейм. Күнүгө тойбос жегиле, кол чаларбыз дейминиз. Уланталы кеттик кийинкиси. Жашаймын жан дүйнөм ору. Жашаймын жан башым ору. Жарай? Жамал, эмне уят тиле сөз эмес да ал? Эми, ийне сайып атат да. Врачка кирдим, жан башым кол саямды айтат да, туурабы? Туурабы? А эмне деп айтат анан? Болду. Белден ылдыйраак жанагы эмеге деп айтты да, туурабы? Утулдум мен, утулдум. Болду, да, танда. Болду, кеттик. Төрт! Төрт тандайм.
Суу куйду. Эми суу куйду дегенде жанагындай шыбады эмес, артына туруп алыпчы. Болгону ичесиң, э? Жок. Кандай? Мага куюшуң керек. Ойлоп атпай, суу куйду десе алдап кетти дегендейчи. Суу куйду. Мен ала куяйын ба же? Куюш керек, э. Кантип дейлеби? Ооба, эшикке жок кушан депти. Акча бакча болсо берип койду мага. Азыр техниканы карайлы. Мол жерден мактап. Ичинен ме? Ооба. Силерге деле келип калышы мүмкүн эми негизи. Аа, болду, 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 болду. Ооруп калбасам болду, э? Ооба, да, ошол болуп атпайбы, ошон үчүн эртелетип кол. Бирок анысы деле оорулубуз да. Аябай. Колчолор болсун Эмиль Исиналиев. Тапкан тапала конкурсу бүттү. Аман эсен, баары жакшы болгону кичине суу болуп калдык. Кичинекей жарнамадан жолугушабыз. Эмиль Исиналиев, колчолор болсун. Достор, эми Россиядан Кыргызстанга акча которуу өтө оңой болуп калды. Азыр мен силерге Сбербанк онлайндан М-банк онлайнга кантип акча которууну көрсөтүп берем. Сбербанк онлайндан чет жердин банкына которуу бөлүмүн басасыз, андан кийин Кыргызстан банкын тандап, ал үчүн адамдын аты жөнүн жана телефон номерин жазасыз. Андан соң баардыгын тактап төлөөнү аткарасыз. Болду, сиздин акчаңыз дароо эсептен түшөт. Оп-оңой эле. Кийинки оюнун шарты жөпчөнөкөй Бекпарбиев байкебиздин жаңы жылга арналган ыры бар. Келсин жаңы жылым, келсин элге. Билсеңер оңой болот, анткени азыр биз музыканын жанрын тандайбыз, экранга чыгат номерлер тандап туруп, ошол ырды жанрга карата ырдайбыз. Биз тандаган жанрды. Ооба. Анда эмесе Эмиль Мырза, тандаңыз жанр. Азыр кандай түшсө ошону ырдаш керек. 5-чи. 5-чи. Рок. Рок. Мен тандайын 3-чү. Шансон, сиздики рок, 1-чи раунд. Колчолор болсун, биз баштайбыз. Жакшы. Рокер эмес эле сиз жанагы Америкадагы индейстерге окшоп калыптырсыз. Кой айтпа. Рок эле экен, рок. А мен болсо шансон ушундай болобу, э? Сен 216 айдаган. Мен баштайын шансон жанрында, келсин жаңы жылым, келсин. Кеттик анда эмесе баарыбыз чогу. Келсин жаңы жылым, келсин элге бакыт талай берсин, берсин, берсин. Ару сезим, тон сезим, ыйман ызат ала, келсин, келсин, келсин. Келсин жаңы жылым, келсин тынчтык берсин, бакыт берсин. Кош айтып өткөн жылыбыз, кайгым мұңды ала, кетсін, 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 кетсін. Шансон ушундай болчу эле? Жок. Кандай болчу эле анан? Билбейм. Болду анда, ушундай болчу. Кезек Эмиль Исиналиевте рок жанрында биздин Эмилиандро азыр сиздерге сонун концерт коюп берет. Баштайбыз. Келсин жаңы жылым, келсин. Элге бакыт тала берсин, ару сезим, туң сезим, ыйманыза тала келсин. Келсин жаңы жылым, келсин, тыштык берсин, бакыт берсин, кош айтып өткөн жылыбыз,
Ай, ну, бомбу! Ала жесин! Thank you. Мен апап тап койгуңчу. Мен рокер демес катында болуп калмаксын. Жакшы, экинчи жанрды тандайбыз. Ушундай сонун маанай менен болду образдан чыгыш керек окшойт. Кеттик. Бир. Бир. Поэзия. Жакшы, колчолор болсун, поэзия. Эми биз тандайлы. Алты. Регги. Регги. Даярданыш керек. Регги деген эмне эле? Билбейм. Анда эмесе экинчи раунд регги менен поэзия Эмиль Исаналиев жана Эрке Сары Актаныбыз келди. Келсин жаңы жылың келсин. Бизге бакыт Ару сезим, тун сезим. Иманы затала келсин. Келсин, келсин, жаңы жылым келсин. Тынчтык берсин. Мне дейт бакыт берсин. Кош айтып өткөн жылыбыз. Мұңды ала кетсін. Рахмат, разымын. Назарыңыздарда Эмиль Исаналиев болды. Браво! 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 Кыйкырма! Браво дейм! А, рахмат! Ошо. Колчолор! Жакшы, эми буга жооп бериш керек албетте. Регги жанрында кеттик. Музыка. Келсин жаңы жылым келсин, элге бакыт алай берсин. Ару сезим, тун сезим, айманды затала келсин. Келсин жаңы жылым келсин, тынчтык берсин, бакыт берсин. Кош айтып өткөн жылыбыз, кайгы мұңды ала кетсин. Келсин жаңы жылым келсин, элге бакыт алай берсин. Кош айтып өткөн жылыбыз, кайгы мұңды ала кетсин. Жаңы жылым келсин, ескі жылым кетсин. Жаңы жылым келсин, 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 келсин. Алиев болду. Биз болсо кичинекей жарнамада эн жолушабыз. Алыстабаңыздар, сонун болот ал биякта. Тойбос силерге көңүлдү көрүү каалайт.
Мынакей биз белибиздин өзөгүнө келип жеттик. Азыр болсо балдардын сынагына сынбай сымбаттуу конкурс. Башка жакканда киллер караоке. Азыр эмиле көз ырдайбыз. А бизге болсо балдар келип тоскоолдук кылат. Эч нерсеге карабастан биз ырыбызды улантышыбыз керек. Кол чалар болсун. Башталбады. You are my fire, the one desire, believe that I say I want it that way. But we are two worlds apart. When say when you say that I want it that way, tell me why it ain't nothing but a heartache. Tell me why it ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it. Туугандар, балдарыбызга насынган жокпуз, өзүңүздөр көргөндөй, баары жакшы. Биз болсо кичинекей тынуудан жолушабыз. Кол чалар болсун, көрүшкөнчө. Келсин жаңы жылым, келсин. Мына үчүн деп жаңы жылдык чыгарылыш көз ачып жумгуча өтүп кетти. Жактыбы бары? Сон, жакты. Чын элеби? Чып-чын. Эфирден кийин мени чаппайсың ар чаппайсың. Өлүп чаппайсың, чын. А, болду. Жаңы жылга жаңы дем, жаңы күч, жаңы энергия, э? Жаңы ток. Ток. Эмне демекчибиз? Жаңы жыл сиз үчүн ийгиликтүү жылдардын катарына кирсин. Рахмат. Көптөгөн ийгиликтер болсун. Кино тартасызбы, телевидениеге иши кылса, ыр жаздырасызбы, ырдайсызбы? Ийгилик каалайбыз. Ушул любойун кыла бербечи деп койду. Жок, жок, любойун кыла бергиле. А, биз болсо сизге белек берели, кол чалар астында. Ушугустубу? Жок, бул кыз эмес. Атайын биздин долбоорго катышкан инсандар үчүн мондай сонун белегибиз бар. Эрке Сары, винил диск, Эмил Эсеналиев. Жакшы жерге ийлип койгула, э? Үйгө барган. Эми конок барабыз да, же ушул бойдон сүйлөшпөй калабызбы? Мен топтон кийин ойлоном го, барып катышабыз, катышпайбыз, катыштарды кайра жазып чыгыш керек болот. Анан албетте мынакей биздин даамдуу өнөктөштөн, даамдуу демөөрчүдөн, Тойбос компаниясынан толтура колбасалар, менин оюмча жаңы жылда оливье, салат, палат ушунчалык. А биз болсо ушуну менен жаңы жылга чейин коштошобуз. Жаңы жылды аман эсен тосуңуздар. Көрүшкөнчө, уушканча Эрке Сары, биздин демөөрчүлөргө чоң рахмат. Тойбос, Кыргызстан, баары жакшы болсун. Жакшы көрөбүз. Кет отат. Болду, кеттиңерби? Жатайынбы? Кетейин да. Эй да. Мен деле атым болордум. Тур үйгө аркыла отура бербе. Колбасаны жарым мен колчу просто.
Дагы бир жолу салам барыңыздарга. Дагы бир жолу салам. Кандай болуп тур? Бизге комментарий жазгыла, сын пикир калтыргыла, лайк баскыла, каналыбызга сөзсүз катталгыла дегендей. Анан кийинки чыгарылышта кимди көргүңүздөр келет, ошону жазып койгула. Анан ошол жактан карап туруп, биз жыйынтык чыгарып анан көрсөтөбүз. Жетип калды. Акыркы видеону тартсалы. Тартып койбодук уже. Жан, эмне кайра чакырдың анда мени? Тап. Жөн. Давай.